урматтуу кесиптештер, Кыргызстандын эң чоң жетишкендиктеринин бири бул ачык демократиялык коом. Элибиз эки институтту шайлайт: президенти жана Жогорку Кеңештин депутаттарын. Элдин өкүлдөрүн болуп, алардын мүддөсүн ишке ашырууга аракет кылабыз. Жогорку Кеңеш бул өзгөчө бийлик бутагын. Бийликтин жана элдин ортосунда көпүрө катары депутаттар турушат. Элибиз бизге карата чоң үмүт менен карайт. Тең салмактуу, адилеттүү чечимдерди кабыл алабыз деп күтүп турат. Делимитация бул өтө сезимтал маселе. Туура боордош мамлекеттер менен кызматташтыгыбызды бекемдетишибиз керек. Бул эки тараптуу кыймыл жана чечимдер эки тарапка тең өз ара пайдалуу алып келиши керек. Илгертеден бери бүгүнкү күнгө чейин бир тууганыбыз менен суу менен бөлүшөбүз. Сөзсүз ушундай болот, сөзсүз ушундай болуш керек. Эч качан шек саноо болбош керек. Ынтымакта жашайбыз. Өзбекстандын президенти Шавкат Миромонович акылдуу, данышман инсан. Анын мөөнөтүндө Өзбекстан чоң жетишкендиктерге ээ болду. Укмуштуудай, кереметтүү өсүүдө Өзбекстан. Бирок кеп Өзбекстан боюнча эмес. Маселе ичибизде, мамлекетибизде. Сый-урмат менен талкуулоо болуш керек. Депутаттардын өзгөчө макамы бар. Өткөн апта дүйшөмбү күнү өкмөт бизге келишимдин долбоору алып келип, макулдугу бергиле деп, жактырылсын деп сурашты. Жакшы билесиздер, мен бир топ жолу маалымат бердим. Кагаздар толук берилген жок. Бизди шаштырышты. Кече күнү айтып атат, мен бүт кагаздарды көрдүм деп. Буну бат эле тастыктаса болот. Биринчи сектор иштейт. Бул купуя кагаздар. Протоколдор жана карталар бул купуя кагаздар. Биринчи секторду чакырып койлу. Бүгүн эртең менен биз биринчи сектордун башчысын чакырдык. Өзү айтты, мен кол койгон жокмун. Мына урматтуу кесиптештер, өткөн апта ушул пакет делимитация боюнча колума тийди. Башка кагаздар жок эле. Сиздер ушул жерде катышып, өзүңүздөр айттыңыздар. Кана кагаздар, кана тиркемелер. Ошол күнү бекитилген күн тартиби боюнча биз сиздер менен кыргыз-өзбек чыгарасында айрым участоктарында делимитация боюнча өкмөттүн маалымат угуу жана талкуулоо бекиткенбиз. Толук күнү ушул биринчи пункттун алкагында биз маалымат укканбыз. Анан кийин 10 октябрында ушул кагаз келип түштү бизге. 11 күнү 11 октябрында бизге башка кагаз келип түшүп атат. Берилген кагаздарды кайтарып бергиле деп жазып атат. Окубай эле кайтарып бергиле деп айтып атат. Ошого карабастан, урматтуу кесиптештер, бардыгын регламент негизинде алып бардым. Комитеттин мүчөлөрүнө бүт маалымат бердим. Кечинде кворум болду. Президенттин ыйгарым укуктуу өкүлү сунуш кирип койду, 3 пункт катары кирип койлу деп. Депутаттардын сунушу негизинде добушка койдум, мажбурмун. Бул биздин табиятыбыз, бул коллегиалдык орган. Мен жалгыз чечимди кабыл албайм. Анан кийин сиздер менен өткөн күндөрдө акылдашып, баарлашып, кой, мамлекетибиз үчүн, элибиз үчүн талашпай, тынч ээлеген төрагалыктан өз ыктыяры менен кетем деп чечимге чыктым. Бирок кече күнү бир киши
коомго кайрылып, мени далилсиз айыптады. Адилетсиз жамандады, намыска тийди. Кылыч жарасы бүтөт, тил жарасы бүтпөйт. Мен жооп бербесем болбойт, урматтуу депутаттар. Калп сөз кара тумандай, чын сөз чыккан чынардай. Бүт бары ачыкка чыгат. Аткаруу бийликтин өкүлү ал дайындалган киши. Шайланган депутатка саясий баа берип атат. Муну кандай түшүнсө болот? Биз кайсы мамлекетте жашайбыз? Элдин өкүлүнө одоно мамилени жасап атат. Бул мамлекет кызматкеринин сабатсыздыгы. Ар бир бийлик бутагы өз милдетти аткарышы керек. Жер жүзүндө парламент бул эң маанилүү демократиялык институт. Бийликте баланс сөзсүз болуш керек. Чыныгы демократиялык коомдо эң маанилүү булагы бул эл. Урматтуу Садыр Нуржоевич, кече күнү биз сиз менен жолугуп пикир алмаштык. Диалогко дайыма даяр экенигизге күбө болдум. Кандай болсо бул чечим тарыхта калат. Мамлекет үчүн баарыбыз күйүп турабыз. Тең салмактуу чечим кабыл алынат деп терең ишенем. Кошуматчылардын табияты туруктуу эмес. Бүгүн кошуматчылар, эртең саткындар. Урматтуу кесиптештер, мен өмүр бою мамлекеттик кызматта иштедим. Мамлекеттик органдарда дипломатия чөйрөсүндө 22 жыл иштедим. Көп пайда алып келдим. Өзбекстандагы кыргыз элчилигибизде 100 жыл иштедим. Бул маселелерди ичинен билем. Мен кадровый дипломатмын. Эч ким мага кызмат жолумда түрткү берген эмес. Ар бир тепкичти өзүмдүн эмгеги менен басып өттүм. Мамлекетке алып келген пайдам чоң, бирок эч кандай дешевый пиар кылган эмесмин. Алектенген эмесмин. Бүт аракеттерим жогорку кеңештин аброюн көтөрүш үчүн жумшалган. Учурда ийилген эл аралык байланыштар коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитеттин төрагасынын кызматы тапшырышым керек деп сөз пайда болду. Бардыгын түшүнөм. Жамаатыбызды бөлгүм келбейт. Арызды жазганга даярмын. Убакыт бардыгын көрсөтөт. Алаканга салгандай жогорку кеңеште бүт баары таза, ачык акын талкуулашыбыз керек. Чечимдерибиз элибизге пайданы алып келиши керек. Убакыт бат эле өтөт. Эл бизди шайлады, эл бизге баа берет. 4 жыл эле калды. Эл сынчы, эл тараза, эл сынчы. Эң саясаттагы эң кооптуу нерсе бул кайдыгерлик. Урматтуу кесиптештер, көңүл бургандар үчүн чоң рахмат. Ийгиликтерди каалайм.